Омин. О, ырайымдуу Алла Таала, ушул жерде, ушул кыргыз элинин чегинде, кыргыз элинин жеринде Алла Таалам бизге ушул үйгө күч кубат берсин, ушул үйгө бакыт берсин, ушул үйдөн жакшы балдар төрөлүп өсүп, элим, жерим, мамлекетим деген балдар төрөлүп өсүп, мындан ары ушул жерде жамандык болбой, ар дайым жакшылык болсун, той топурлар болсун. Ошого ушул үйүбүз биздин кыргызыбыздын түркүгү болуп сактап турсун. Омин облахы. Каякта жатабыз биз деп ыйлайт. Апа, эми көп кыжаат болду. Мен түшүндүм, аны көп кыжаат болду. Көп кыжаат. Бас. Бас. Сизди көп сүйлөтө берсек, азыр давлениеңиз көтөрүлөт. Бас, бас, бас. Бизге эң негизги ушу чек арабызды эле чечип бергениңиздер да. Дуа бересиз. Бериң. Бериң. Ташиев келди, бизге жардам берди, келип көрүп көрдү. Рахмат калкыма, эли журтума, Ташиевке мен миң марта рахмат айтамын. Карарган калың журтум, эңилген эли журтум, баткен калкым, рахмат. Уулдарынан урмат көрсүн, кыздарынан соогат көрсүн. Алганы менен кошо арып, кошо карып, мени жашыма жетсин. Менде 32те неберем бар, 11те чеберем бар, 11те балам бар. Өзүм 78ге кирдим. Мени жашыма жетип, шончон небере көрүп, чебере көрүп, ойноп, күлүп, алгандары менен кошо жашасындар.